Мисалы үчүн, сиз акыркы жолу качан жубайыңызга жылуу сөз арнап, бир мындай комплимент айттыңыз эле? Бул комплиментти кысын да билбейт. Алгандан бери комплиментти кысын да айтып көргөн эмес. Каякта комплимент анан? Допустим, сулуусуң, биякты карап айтайынчы. Допускать этпей сүйлө, макулбу? Кандай допускать этпей сүйлө? Ушундай эле допускать этпей сүйлө. Бияка келип алып кыйын болбой. Шапкаңды, кепкаңды түз кийип алып, анан нормально сүйлөчү мага. Мен түшүндүм. Экөөңөрдүн мамилеңерди чыңдаш үчүн экөөңөр бир айдай бири бириңерди көрбөй турушуңар керек экен да. Ошондо бири бириңерге болгон сүйүүңөр артып, бири бириңерге болгон мамилеңер күчөп, ошондо мындай ынтымакка келесиңер да экөөңөрчү. Ай, буну мен өмүр бою көрбөгөнгө даярмын, билесизби? Өмүр бою көрбөгөнгө даярмын. Болгону банкта кредитибиз бар болчу. Ал кредитти сага айтпай эле акыры эле төлөп койгом, жана продуктты жебегениңин себеби ошондон болчу. Жакында еще премия алмакмын, сени Турцияга эл катары алып барып келейин десе, аркаңан кетесиң да. Турцияга алып барып келейин дедиң беле? Улан. Ау. Адам канча күн тамак ичпей жүрсө болот? Ач калдыңбы? Түш, тамак ичебиз. Айдай, курсагың тойдубу? Улан аба. Ау. Адам бир күндө канча литр суу ичиш керек эле? Сусуп атасыңбы? Эй, Улан аба, сахарым түшүп баштады. Мороженое жегиң келди. Айдай, сахарың көтөрүлдүбү? Ооба. Жакшы. Айдай, эме, оозум кесилип атат, эмне кылыш керек я? Улан аба, могу деген жардам берет да негизичи. Помадабы? Ооба. Жок, эй, болбойт. Улан аба, жардам берет. Жок. Айыктырат. Мен сенин намектериңди түшүндүм, сен менин намегимди түшүнбөйсүң. Сүйөмүн десең уяласың, уянкы күлүп жылмаясың. Апама болсо атамдын сөзү закон болчу. Үнү чыккан кезде апам пысып калчу. Деле. Ага окшоп лакылдабай. Сен энеңде мен лох эмесмин. Өз укугун билбеген. Азыр деген тең укуктуу заман, уктуңбу? Эмне? Ошол. Ким лох? Кимдин апасы лох? Лох болсо лох дейм да мен. Менин апам лох эмес, ал деген ыймандуу болгон. Ал убакта эркектердин улуулугун сыйлаган. Алар эрине каяша сөз айткан эмес сага окшоп. А силер болсо телевизордон ар кандай сериалдарды көрүп, тетиги западдын аялдарындай болобуз дейсиңер. Мына болосуңар. Деле кой, ошол западтын момундай аялдарына менин эмнем керек экен? Сен кыйын экенсиң. Ошол западтын эркектеринде мага акча таап берчи, тим эле алардан моментте ашып түшүп кетейин. Лакылдаба. Лакылдайм. Лакылдаба дейм. Тарт колуңду. Оозуңду жаап. Тарт деп жатам колуңду мен. Эй, эй. Тарт деп жатам колуңду. Түртпө. День-два раза вот это упражнение делать, позвоночник. Ачкы 100 грамм куюп берчи. Эмне 100 грамм? Сүтпү, кефирби? 100 грамм бизикинен, билесиң, алтын. Оңолсоң боло. 100 грамм куйсаң, точно алтын. Мен сага бир башкасынан бербейм 100 грамм. Болот, мен иче берем. Точно оңолосуң. Рахмат, алчык. Алчык, эми сүйлөгөнү кантебиз, алтын? Эмнече кылчы? Алчык, баягындан берчи да, моунда оңдоп койчу, келчи. Ушунак берчи. Калбаптыр го. Калбады да. Байкелер, урнага таштабайсыздарбы? Не? Жүрчү. Вообще. Көрдүңөрбү, жаштар таптаза кылып койду мына жерди. Ушулардын колунан көп нерсе келет. Биздин деле колубуздан келет. Э, келбейт э силердин. Келет. Келет. Келбейт. Баягы өзүбүздүкүнү. Да, чуть чопко. Бас. Жасайт бул. Э, Садык, патинкаң чоң экен го. Бүгүн эмне күн, билесиңби? Билем. Үйлөнгөнүбүзгө бир жыл болду, жаным. Жаным, мен сага сонун белек даярдадым. Мен сага дагы сонун белек даярдап койгом. Жаным десе, кел, бүгүнкү кеч үчүн ичели. Кел, ушун жыл сайын майрамдайбыз. Кел, ошон үчүн ичели, бүгүнкү күнүбүз үчүн. Жаным, жакшы көрөм го сени. Жаным десең. Бүгүн үйлөнгөнүбүзгө 20 жыл толуптур. Тиги жанагы кухнядагы раковинаны оңдоп койчу, айбай болгур, тыпылдап эле мээни жеп салды. Баягындай немени, крандын бир немесин, прокладкасын базардан алыш керек. Анан албайсыңбы? Алам. Анан жүдөбөй. Алам, эртең жасап коем. Э, аны сен эртеңиң түгөнбөй койду, илгери эле эртең. Жасайм дейм. Э. Сен андан көрү баягы эртең собрание болот, ошо костюмшумду үтүктөп кой. Ой, беркин эле кийип барчы. Беркин эмес, мен айтканымды үтүктөсүң. Анан чабасың. Эй, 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 эй! Могу балта башка түшүп кетсе эмне болот, я? Могу балта башка түшүп кетсе эмне болот? Муну биринчиден туура кармаш керек, мына. Мондай жактан кармайсың, мына, могул жерден кармайсың. Сабын туура кармаш керек. Бул аскерде, күйөө бала аскеринде балта бул пистолет. Пистолетти карманды үйрөнгүлө, мына, могу жерден кармаш керек. А бычак бул автомат. Кой соёсуңар аны менен. Кына, чап. Осмонканов, сен эмне, душмандарга пленге түшкөн атасыңбы, Осмонканов? Күч кие болгон атасыңбы? Ай, жан жап кетти го сизден. Жан жап кетти? Ой. Жээнбеков, эмне, баардыгы ак рубашка кийип келсе, сен эмне кара рубашка кийип алдың, я, Жээнбеков? Эмне болду, агай? Беш. Бул жерде да карамтөс адамдар бар. Эртең тагдырыңа суу сээп кетишпесин. Мен карамиртөстөн коркпойм, жанымда сендей супермен турганда. Эмне, мен сага куткаруучу болуп жумушуңа кирдим беле? Жок, мага айлык төлөп берем деп убара болбой эле кой. Баары бир сенин мага акчаларың жетпейт. А сенин бааң канча? Эч канча. Менин баам бир гана сенин күлкүңө арзыйт. Сен дайыма жылмайып жүрсөң, ошол мага жетиштүү. Мени кечир, сүйгөнүм, кечир, сүйүүдөн күйгөнмүн. Жете албадым мен сага, болуп калдың арман мага, актай албадым. Эң биринчи рульго отурган күнүңүз эсиңиздеби? Ооба, конечно. Айтып бериңизчи, кандай болду эле, эмне болду эле? Машинага сестренкаларымы, досторуму салып алып, просто өзүнчө эле Ошто эми права алып, кыйынсып айдап кетип атсам, бир бала кайра кайра сигналить этет да. Анан мен деп мага тийишти деп ойлоптум да. Анан кийин болсо мындай кылып красныйга келдик да, анан кийин мынтип менин жаныма токтоду да. Өзү жакшынакай бала экен да. Анан карап туруп деди да: «Айнегиңди түшүр», — депчи. Деди. Анан кийин деп түшүрдүм да, «Что такое?» дегенсипчи деп да десем, «Фарыңды жандырып ал», — деди да. Бул түнүбү? Түнү фары жок кетермин. Ошол күн ошол позорумду эч качан унутпайм. Байке, сиз ошо бала мени көрүп аткан болсо, рахмат.